Ассалому алейкум, урматтуу достор! Мына, сыртынан көрүнгөндө жөнөкөй үй көрүнгөнү менен, ушул үйдө көзү азиз инсандар окуп, билим алып, бул дүйнөнүн жарыгын көз менен сезбесе дагы, Куран менен сезүүгө аракет кылып, Куран жаттап жатышат. Азыр ичине киребиз. Мына, достор, биз ичке кирдик. Ичке киргенде балдар ушул жерге отуруп алып окушат. Мынакей, балдар кирип, сабактарын башташты. Кум фалтамис. Очередь менен окуп турушат. Нура. Так, ну, нура, знака. Фадуриба байнахум бисурин лаху. Ушундай бөлүнүп бөлүнүп, группа группа болуп окушат. Биздин балдар бош убакта ушундай специальный топ менен. Суббота, воскресенье футболго алып барабыз. Жогоруда өзүңүздөр күбө болгон окуу жайда жалаң көзү азиз инсандарга басым жасаганбыз. Бул жерде үч маал тамагы жана жаткан жери, баардыгы бекер. Бул жерде биз көзү азиз инсандардын коомдо өзүн кенен алып жүрүүнү жана азыр маалыматтын баардыгын компьютерден алгандыктан, компьютердү кенен, ээн эркин колдонууну үйрөтөбүз. Ошону менен бирге эле Курани Каримди Брайл системасында толук кандуу окууга мүмкүнчүлүк түзүп беребиз. Биздин бул окуу жай ачылгандан бери бизге талаптар өтө көп, кайрылуулар ушунчалык көп болуп жатат. Ошондуктан биз, кыргыз эли, ошол инсандардын өтүнүчүн орундатуу максатта сиздерден жардам суроого муктажбыз. Себеп дегенде, сиздерге көргөзгөн үйдүн өзүнүн ижарасы бар, андан тышкары сабак берген устаздардын айлык акылары жана ушул инсандарга кызмат кылган ашкозубуздун жана эки кызматкерибиздин айлык акылары бар. Ошолорду камсыз кылуу максатында сиздерден жардам суроого муктажбыз. Келиңиздер, урматтуу кыргыз калкы, бул жарыкты көз менен туюшпаса дагы, көкүрөк менен туюп, коомго аралашууга максат кылып, алдыга кадам таштап аткан ушул инсандарды.